Чынара Мамажакыпова деген ысымды укканда, кайрымдуулук иштери, жардамын аябаган ишкер айымды эстейбиз. Бул эле эмес, мыктыларга шык берип, сыйлык тапшырган эл журтуна сый урмат көргөзүп, элдин алкоосуна алынып жүрөт. Жакшы иштерге себепчи. Бул ирет жоокерлерге дем берип, акчалай сыйлык менен сыйланган мааракке Алай районунун Гүлчү айылында болду. Салтанатта райондун аймагында иштеген жоокерлерге 50 000 сом акчалай белек берилди. Буга чейин 1 миллион сом жалпы алдыңкыларга ыйгарылган болчу. Анын ичинде бардык тармакка тең бөлүндү. Алсак, милиция кызматкерлери дагы унутта калган жок. Жыл ичинде айыл өкмөттөрүнө конкурс жарыяланып, 5 мугалим, 5 врач, ошондой эле 15 мыкты адамга Анталияга эс алууга жолдомо берилди. Мен өзүм дагы ошо Алайдын кызы болгондуктан, Алай районунда туулуп өсүп, ушул жерде чоңойдум. Ушул жерге кандайдыр бир өзүмдүн салымы кошкум келип, жылдын башында 1 миллион сом которгонбуз. Андан кийин ошо мугалимдерди, ошол эле милиция кызматкерлерин, негизи эле ошол Алайга кызмат кылган баардык мекендештерибизди бүткүл тармактан колдоп келдик. Бүгүн ошонун жыйынтыгын көргөзүп, саламаттыкты сактоо жаатында дагы андан жоң жакшы салымдарды кошконбуз. Чындыгында күчтүү, сөрдүү дене бою чымыр, билимдүү, сөздөрү талаптары жайында балдарыбызга татаал жумуш аткарган элдин коргоочуларына, эл сакчыларына мындай сый урмат көргөзүп сый белек бергени мактоого арзый жана колдоого аларлык. 2022 жылды узатып, 23-чү Гүлчү айылында өткөрүлгөн жыл жыйынтыгында эң мыктылар тандалып алынып, аларга сый урмат көргөзүлүп, эл алдында эмгектерин жогору баалоосу. Эл алдында эмгектерин жогору баалоосу сыйлык алып шыктанып турган кызматкерлерге дем күч боло алды.